Урматтуу депутаттар, азыр Алмаз Сатыевич дагы мындай замечание кылып кетти. Профтехобразованиянын ким дедиңиз өкүлү? Туруңузчу, ким, тааныштырыңызчы өзүңүздү. Орун басарлар жокпу? Регламент боюнча атайын Жогорку Кеңештин ичинде жүрүм туруму эми кийим кечек жана башка боюнча норма бар. Бул эмне деген аппарат? Жогорку Кеңештин аппараты. Эмнеге карабайсыңар? Өкмөттүн аппараты, өкмөттүн өкүлү. Бул эмне, бул жер базарбы же? Сиз комитет чечими боюнча дагы чакырылгандар катарына жок экенсиз, сиз бара берсеңиз болот. Мирлан Исакбекович, мен кечирим сурайм, бул боюнча иш алып барабыз. Сөз Туманбаева Рада Мураталиевна, депутат, сизде. Мирлан Канатбекович, эгер мен сизге азыр ыраазычылык билдирсем, кесиптештеримди кайталап кеткен болом, бирок өзүмдүн атыман дагы сизге, сиз баштаган демилгелер тобуна чоң ыраазычылык билдиргим келет мындай мыйзам үчүн. Себеби азыр мына.